Ассалому алейкум. Мен бир нерсе ойлондуруп атат да, жиним келип бир. Азыр эле уктум. Бир тааныштардын баласы ооруп аткан экен. Көп суммада, 130 миң доллардай акча керек экен. Ошону блогерлерге кайрылсак дейт. 25 процентин бересиң, анан биз чыгарып иштеп беребиз дептир да. 130 миң доллар чыгарыш үчүн мындай орточо эсеп менен алганда 30 миң доллардай бериш керек да ошондо. Туурабы? 25% болгондо. Кантип уялбай аласыңар? Ушу мен эми блогерлердин баарын айткан жокмун. Ошол мен азыр уккан блогерлер кантип уялбай оорунун үстүнөн акча тапкан атасыңар? Мен ушунчалык таң калдым силергечи.